Урматтуу айылдык ден соолук комитетинин мүчөлөрү, сиздерди чын жүрөктөн 9-сентябрь АДК күнү менен куттуктайбыз. Бүгүн биз АДК мүчөлөрү болуп иштеген 15 миңден ашуун волонтердун эмгегин даңазалайбыз. Волонтердук кыймыл бул абдан чоң күч экендигин жана коомго керектигин акыркы окуялар көрсөттү. Бирок АДК мүчөлөрүнө волонтердук иш жаңы нерсе эмес. 18 жылдан бери калктын ден соолугун алдын алуудагы иш чараларды өткөрүүгө жергиликтүү медициналык кызматкерлер жана жергиликтүү өзүн өзү башкаруу органдары менен биргеликте ишке ашырып келе жатасыздар. COVID-19 пандемия учурунда да АДКлар четте калбастан, жергиликтүү калк арасында өздөрүнүн жардамыңыздарды аяган жоксуздар. Мисалга алсак, маскаларды тиктиңиздер, элдерди кыдырып маалымат тараттыңыздар, гуманитардык жардамдарды бердиңиздер, медициналык кызматкерлерди жана блокпосттордо турган солдаттарды тамак аш менен камсыз кылдыңыздар жана башка ушул сыяктуу көптөгөн иш аракеттерди жасадыңыздар. Биз сиздер менен ар дайым сыймыктанабыз. Сиздердин эмгегиңиздер, чыдамкайлыгыңыздар, ишке берилгендигиңиздер, боорукер жүрөгүңүздөр үчүн таазим кылабыз. Дагы бир жолу байрамыңыздар менен!